Калган, эртең эле өлүп калабыз. Кандай даярдык көрүп атабыз? Алла субханала таала Курани Каримде айтат: «Я айюхаллазина аману», эй, ыйман келтиргендер, иттакулла, Аллахтан корккула, ар бир адам дейт, ар бир адам эртеңки күнгө эмнени жөнөтүп жатканына карасын дейт. Эртеңки күнгө эмнени жөнөтүп жатабыз? Эртеңки күн кайсы күн? Буган эртеңки күн ар бирибиз өлүм төшөгүнө, өлүм учуруна келебиз. Эртеңки күн кайсы күн? Ар бирибиздин жаныбыз могу денебизди таштап кете турган күн. Эртеңки күн кайсы күн, урматтуу тууган? Өз балдарыбыз бизди кабырга алып бара турган күн. Эртеңки күн кайсыл күн, урматтуу тууган? Эртең өз балдарыбыз, өз бир туугандарыбыз бизди кабырга жалгыз таштап кете турган күн. Мына ошол күнгө кандай даярдык көрүп атасыңар? Ошол күнгө эмнени жөнөтүп атасыңар? Карап көрбөйсүңөрбү? Карап көргүлө, эй, акыл жүгүртүп көргүлө дейт Алла субхана.